Assalamu alaikum, urmattuu kırgız elim, kırgızstandıktar, mekendeşter, mekençiler, kandaysızlar, jaksızlar, işleriñizler jakşı. Urmattuu kırgız elim, kırgızstandıktar, birinci jakşı işten baştayın. Kudayga miñ merte şükür, kırgızstanda jakşı jaŋılıktar bolup atat. Mınaki jakşı jaŋılıktardın biri, ayta ketsem, avtobustar geldi, jana başka ört öçürücü emeler geldi. Кудайга шүгүр, баары жакшы болуп атат, бирок айтайын деген сөзүм бул эмес. Сот сеттеби, мени каралаган видеолор баймабай чыгып баштады. Мен деле бирөөдү айтып, мен деле бирөөдү монтип коюшум мүмкүн, бирок менин аброюм ага жол бербейт. Сот сетте аябай мени каралап, көп нерсени чечип атат, чечип жүрөт. Анан менен акча сураган, акча алган деген сөздөр бар. Акча алып аткан бир жерден видеом болсо, же ошого расписка жазып берген бир факты болсо, чыгарып койсун. Мага кыйналганы да келет, кысталганы да келет, байы да келет, кедейи да келет. Баары менен жолукканга мен өзүмдүн укугум бар. Ошол укугуман пайдаланып, жолугуп сүйлөшкөм. Жалил Атамбаев боюнча иш баштаганыбызда Жалил Атамбаевдин шайкасы, шайтаны мага бир канча ай мурун келген. Кайын журт тараптан чыгып, ошолор азыркы убакытта ошолор үй жаңырып атат, ошо болуп атат. Азыркы убакытта мени каралап, WhatsApp тармагынан Бекзат мени Нариманга айыл өкмөт кылып коём деген, минтем деген деп айтып бар, бирок мен буну айтып коёюн. Бул жерде көп адам аралашкан, көп адамдын эмеси бар, аттары бар, аларды айтпай эле коёюн. Мен тааныган эле. Бирок Нариманга айыл өкмөт болом деп жүргөн Жалил Атамбаевдин кадрым деп жүргөн эки сөз тептеп жазылбаган Ислам аттуу жарандын тегерегинде болот. Ушуну туура түшүнүп алгыла. Мен урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, сөзүм калп болуп калбаш үчүн факты менен далилдеп беришим керек. Мен эч кимден акча алган эмесмин, эч кимге акча карыз эмесмин. Кудай буйурса, Куда кааласа, элдин алдында, карапайым калктын алдында, үстүндө Кудайдын алдында жана президенттүү Садыр Нургожоевичтин алдында акмын. Азыркы убакытта могу жерде мени жөнү жок күнөөлөп аткан, жөнү жок мага күнөө жаап аткан адамдардын чыныгы жүзүн ачып берген аракет кылам. Тескерисинче, ошолор 50 000 доллар акчасын көтөрүп, мени айыл өкмөт кылып койчу деп, бирөөлөргө барып акчасын алдырып, азыркы убакытка чейин акчасын ала албай жүргөн аудио записьтер бар. Общий 600-дөн ашык, бирок булардын чыныгы жүзүн ачып коюун туура көрдүм. Жанагыл сот сетте жүргөн, каралап эмеде жүргөн полный бүттүгү жалган, жала. Мен ар дайым чындыкты айтам. Ушул видеолордун баары чыкпай эле койсун, ушулардын баары эме болбой эле койсун десем, бул акмактар мени каралап Жалил Атамбаевди чыгарып атчы, Жалил Атамбаевди дебечи деген үчүн айла жоктон аркасынан чыгарып атам. Азыркы убакытта мага да сот сеттен жөнөтүп калды, WhatsApp'тан. Бул боюнча баарына мен моунти бир-бирден түшүндүрүп бере албайм, бирок булардын чыныгы жүзүн көрүп алгыла. Жана зат иштеме кылганда мен айтып койдум да. Мен мисалы президенттин бир туугандарын сатып, өчүп, аларды акча сурап атат деп мен айткан эмесмин да, туурабы? Аларга силердин акчалар кереги жок, менин акчам кереги жок аларга, туурабы? Бул жерден айтып атпайбы? Мен ушуну бир белгиле, мен эч убакта бирөөгө жалдырап албайм. Адамдар тескерисинче мага келет. Ар кандай сунуштар менен мамлекетке пайда болсо колдон келишинче жардам бергенге аракет кылабыз, элге пайда болсо колдон келишинче жардам беребиз. Мынакей Бакай менен эме алган дейт, ошол видеону Бакай таратып атат. Мынакей 25 000 сом алган дейт. Алар реалдык коет. Если действительно Нариманга бир иш жасай ала турган болсоңор коюп берет деген. А бирок акча сурап деген сөз болгон эмес да. Мен ошо калып барам деген сөз болгон эмес, бирок ошону записьтин жүргөнүн көрүп мен аябай таң калдым да. Бул шефке деле жетти да, шефке жеткенде шеф деле ойлоп калды да, Бекзат.
Şahar gündeme tabi. Akçaca soğuk burada öyle. Daha men. Akçaca soğuk öyle. Sizler deden. Özyen öz bana. Hayır, benim diktafonuma. Özünün silonu söz. Özüne bir tanesini yönetip koy buna. Erkek kesi. Nedir? Benim hamımdayı. Burada bunda gelip kaldı. Şimdi zaten siz neler bulutu röstep koysun o? Onlar çakır geç olsa ben. Bir teşip durup en yengisi kayındı. Ben uçum çalıp. Cep görüp kaldım ağzım. Beni uçum çalıp azapka saldı. Çok siz de bunday da. Biz siz de aldağan yok buz. Biz siz de mağlan yok. Biz abrakta kaytar verdik. Yok ki bu Çıngız, Menkiler, Dinkiler de polni sizge ömetip. Siz de bana camanda. Siz de bana körgüsü. Buna körgüsü be. Bana körgüsü be siz de. Siz de bana camanda. Men ağa camanda uçunda ya oynama olurken de. Oynama. Siz de ara. Ulu bakayam düşünüp durup düşünürsü ki. Ben de takkan beçiren ne bu? Aytma da aytma. Devele devele. Oğlum baya men aytma aytılıyım. Baya İslam ayka tildeti yatılışımız gerek dedi. Bana maraz oldular da. Oğlum uşu çeçim yalan geldim de. Men de aktalışım gerek. Siz de ki ara al bora al. Roska şerdet tırdan aşkında. Siz de ara ulu bakayam düşünüp durup düşünürsü ki. Ben de takkan beçiren ne bu? Aytma da aytma. Devele devele. Oğlum baya men aytma aytılıyım. Baya İslam ayka tildeti yatılışımız gerek dedi. Bana maraz oldular da. Anam uşu çekim yanan geldim de mendir akta alışım gerek. Sizdeçe ara albara al. Kızık tuzap ister var hazır kuakta. Men betini emek kem. Mına ki maşeyinklerin yüzünü açam. Bu albay boyu telefondu mına. Çalı otam albay tat. Bu Jalilet Tambayev'in sayka solot. Mına cazgandarım var. 18 bin dolar kaçan verir siz ağa. Kut tuşundu. Kaçay olup kaldı? Sinirden al öyle 10 bin dolar belge. Kaçay olup kaldı şöyle. 3 ay oldu. 3 ay oldu. Ha. 3 aydan beri 18 bin dolar da aldı Mehmet Bey de. Yok da. Körünüp. Az beti körünüp. Buna. Biznes kılıyordu. Abkülem de ayıttı. Kaç abkülem kal. Ne kıldı akçanı? Buna hırsız kılıyordu. Bu жагы негизи Улубай болсун көп адам аттар аталып кеткен. Мына урматтуу кыргыз элим, бул жерде карагыла. Мен буга 1 сом беренсе 1 сом алаз эмесмин. Баары жалган, жала. Өзү бул жерде айтып атат. Мен мына Аллага тик карап айтам. Мен канча зоруктады чыңгыз аке характерин билип калып. Мен бир жагы эсеп китабым жок дедим. Kimge? Baya sağlıcam. Mınakke. Ema afiris. Özü jetken afiris bol. Narimandan jer alıp birem dep. Eldin büttügün aldap. Akça çoğultu alıp. Buna mnointip var ba. Üstünden arız tüşkün. Bunun üstünden çö. Buna. Nariman. Oşol Karasu rayonuna. Nariman aylı hükmeti. Buna. Oşol jerden jer alıp birem dep. Buna bul. Tacibayev İslam boyunca monday arızlar tüşkün. 50 000 сом, 250 000 сом, 100 000 сом алып, мен айлы өкмөт болом деп элден акча жыйнап, ар кимге акча предлагайт этип, ушинтип жүргөн адамдардын бири. Мага Жалил Атамбаевди чыгарба, сен чыгара турган болсоң, биз мен сага келгенде эми адамдар келип, сен патриотсуң, сен мыктысың, сүрөткө чолайын дейт да, ошол сүрөттөрдү чыгарам дейт. Мен чыгарып бер дедим. Мен сага 1 сом алса, 1 сом бересем жок. Бирок ошону тастыкталбасаң мыйзам чегинде жооп бересиң дегем. Соцсеттерден туура эмес маалыматтар кетип аткан үчүн мына полный бүттүк арыздардын полный бүттүгү мына карагыла. Ушул адамдын үстүнө жазылган кылмыш иши бар үстүндөчү мынаки. Тажибаев Ислам деген аферисттин мынаки. Көрүп алгыла. Нариманга айыл өкмөт болом деген адамдын үстүнө мына канча деген иштер эметилген, иш козголгон мына карагыла. Мына могул көрүп алгыла сүрөтүн дагы. Эми мына эми урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар баарыңарга түшүнүктүү болуш үчүн мынакей айтып коеюн. Тажибаев Ислам деген мени жаманатты кылып жүргөн адамдардын бири. Мага чалган эме боюнча Жалил Атамбаев боюнча унчук баачы, Жалил Атамбаев боюнча эчтеке дебечи деп мына моногул адам мынакей айыл өкмөт кылып берип койчу деп жүргөн адамдардын бири. Буну көпчүлүк мекенчилердин 99% тааныйт, билет. Мен өзүмдүн ак экенимди, так экенимди, эркек экенимди элдин алдында эчтеке кылбаганымды, Кудай алдында кылбаганымды, Садыр Нургожоевичтин алдында эчтеке кылбаганымды тастыктап далилдеп беришим керек. Мен кече бирди сүйлөп, бүгүн бирди сүйлөгөн балдардан эмесмин. Мына айыл өкмөт кылам деп мына экөө чуркап жүрүшөт.
Bak. Biri tamek çekip biri arak içip atat. Buna faktı. Hoş da jürüşöt. En bir de mende köp faktılar var, birok alardı çıkarmayım. Naki, avucu zapislerde uğuzam, özünür bağ vergile, sot setlerden Bekzatka 50 bin dolar akça vergem de bir video jürüt. 50 bin dolar emes, 50 tiyin karz emes bu şakallarga. Maga kuyo ala ile kuyo ala uşu Nariman aylık mükünün zavod salavuz, anteus, minteus tep kelgeninden men joluk kanımdı tambayım, sülöşkönümdü tambayım. A birok bular menin alaza berizem jok. Anan menen ketip durup Çıngıs degen birok orat atı jönündey toluk aytpaylı koyun. Alda jetken maşinik oşolor orat tağı mına no jerde sülöşül atkan sözleri. Azır deputatlarga ulu bakı közü jönü kutu bakar Çıngıs aka. Joluktuk bugün aparat boluptur. Aparatta çoğuluşta men neket etpet etdegen iş bolubatır. Men eş jaka ketpeyim. Sırtlar oşonday söz bolubatat. Eç kanday, eç kim ketir albayt bul beker söz. Anday manday bugün erten ketet dep aytıptır. Kanday tüşünsök bolot. İslam manday işin seriozniy etes. Je ne seriozniy bu. Dep nime aldır azır bul vakit koyuz. Eç jok jok jok. Eç kanday 100% dep sizin sözünüzü aittik. Sizge karap jawap berip otabız. Мына бул жана спонсорун айтпадым бе? Спонсору жалилди алдап, мына мени Чыңгыз деген адам айыл өкмөт кылып атат. Акчаңды даярдап туруп бер деп, буларга да аванс акчасын берип, ар нерсесин залогко коюп, көп сөз бер деп алардын баарын айтып эле коёюн. Ошентип туруп, мына суу карап аткан кербези. Мынаки бермет эже деп айтып атат бул жерде бермет дегенден расписка жазып берип туруп акча алып келген акча алып жүрөт. Мен сага айыл өкмөт болсом 10 чек берем, мен сага айыл өкмөт болсом мынча чек берем, 5 чек берем, айыл өкмөт болсом сага 1 чек берем деп ошентип ар кимден аванс алып акча алып жүргөн адамдардын бири. Бул Жалил Атамбаевдин шакалы. Мына дагы түшүндүрүп коёюн. Мени жөнү жок каралабагыла, мен ушуну каалаган эмесмин, соцсетке полный бүттүк, авириңди айрандай төгөм деп айткам. Айтсам жанагы видеону тартып туруп бирөөлөргө жөнөтүп жиберген экен. Мына ал видеону мен да сүйлөп кое берем да. Тетигилеме айтпай менен 500 000 доллар ал деле андай мындай деп туруп окшоштуруп сүйлөп кое берем. Сөздө эле окшой бербейт, бирок аркасында моундай фактылар далилдениш керек. Айыл өкмөт болом деп мына бирөө менен жүрүп 8 ай жүрүп бул акмак 2 жылдан бери айыл өкмөт болбойт. Бирок бул акмак мына алданып жүргөн кербези. Жол кайталап коёюн. Анан кийин мына спонсорго дагы айттым. Спонсор жанагы. Эми мындай серьёзный эмелерим. Эртеңке дагы ушул акыбал анан болду анан мындай болуп кетчү болсо экен чындап. Бүгүн акыркысы деп аттык эле. Эртеңке сага эртеңке мындай жолшуп калат деп эмеке мына улуу кечанында турат экендиги мен эч ким токтоп бербейт. Бул окуядан дагы эртең азыр эң акыркы күн болуп тур экен деп эмне кылып атам. Эртең ушундай немени көрсө экен. Мына депутаттарга эмне уят болгонун ушул болот. Бар жогун уят болуп атам экен. Эртең эң акыркы саат канчада экен? Саат мынанча деп айтып коём. Одон кийин вообще оорун акыбал да оор саат канчада? Ошол мүнөттөн кийин анан сиз менен эсептешебиз экен. Ачыгын айтыңы экен анан эптеп бүгүнкү күндү өткөрүп эртеңки күн бир күн тынчтан алыш максатта эмес экен. Бияктан канчадан тагдыры талкаланып атат. Ушу машиник толтур адамды талкалаган тагдыр. Эртең саат мынанчада, одон кийин болсо мен болду. Баш тартам деп айттым экен. Эми мен силерге айтайын. Бул адам бар го, бул адамдын үстүнөн 4 кылмыш иш ачылган. 4. МВД-дан дагы, ГКМ-дан да ачылган.
ушундай адам. Алардын баарын таштыктайм, далилдейм. Ака, ал азыр именно мен айылма чогулуп көргөнү кетип атыптыр азыр. Фотто начылышы кылат. Кандай чечим болот эми? Кандай чечим болот эми? Түшүнбөдүң бекен? Оо, ака. Түшүнүп алгыла. Оо деген Нариман айыл өкмөтүн айтып атат. Мен айылыма фаптын ачылышына кетип атыптыр дейт. Булар полный бүттүк жактан информация алып турган. А бирок булар өзүнүн акмак экенин, адамды каралап коём. А эртең үстүмөн факты чыгып калат деп корккон эмес да? Менде факты кекиртектен. Мен ар дайым факты менен сүйлөгөм, фактыны тапкам жана факты менен сүйлөйм. Ошон үчүн достойно болуп президенттик Садыр Нургожоевичтин бетин ушул убакытка чейин жер караткан эмесмин жана дальше да каратпайм. Ошого келтиге мен отурам, отурбайм, ошону айтсаңыз мен ошого караш кылайын. Ошону мен айтып коёюм, сизден сурам эле жака. Азыр бул таңда эч кандай болду, чечилди деп айтышым керек. Ака, мен спонсорго айтчы. Айтам. Азыр мурда күн айтым, азыр мен чалалып айтам. Ооба. Бул спонсор мамиле күтүп атат. Азыр эртеге дагы мен эртеге уерне отурам деп айтып берейин бе? Мынакей Жалил Атамбаев боюнча видео чыгарайын десем, Жалил Атамбаевдин адамдары мени шантаж кылып, сен акча алгансың, сен минткенсиң, сен тигинткенсиң, моундай тигиндей деп элге айтып, сен элдин баары тааныйт, элдин баарына сен уят болуп каласың деп мен ушундай иштер жасады эле да. Билгенин кыл. Жалилиңе дагы сага да 1 сом акча карыз эмесмин. Бирок жооп бересиң дегем. Мен оозумду тырмадыңарбы? Жалил боюнча бомбалар бар. Жалил боюнча бомбалар бар. Алар жарылганда жок болосуңар. Баарыңар жок болосуңар. Жалил баш бол. Мен факты далилдердин баарын уже топтоп койгом. Кыргызстан жарымы Жалилди. Жалилдин үстүнөн арыз жазам деп жүрөт. Ошондой конкретный айтып жазып эмне кылып койсоңуз, мен ошого карап конкретный иш кылайын эгер эле чын болсо. Эртеге спонсорум муну даярдап коюп, багынан кийин дагы ушул акыбал болбойм бу? Мен конкретный айтсаңыз экен. Чыңгыз ака, Улук деген Жалил Атамбаевдин бир тууган, бир тууган. Кайынысы болот. Бир жашынан отурат экен ул. Тажибаев Ислам деген Жалилдин шайка шайтан болот. Аферис. Жеткен үстүнөн 4 кылмыш иши козголгон. Ушу боюнча Оштун азыркы убакытта барган МВДнын чоңуна Жеңиш акеге кайрылам официал түрдө. Но мошенникти сөз түрдө жоопкерчиликке тарткыла. Сөз түрдө 1-2 күндө жоопкерчиликке тартылат бул шакал. Арыздарды кабыл алып эле. Азыр битте ушу жакта сактан кетип ушу жакта отурат. Кетейин деген түрү жок ай. Деп отурат го. Ол кеметеже кечеден акыркы суроо эртеңкиге коюлган экен. Эртең чындап акыбалым чыдап болот. Ондо вообще эмне болот? Ошон үчүн бүгүн иш таппайсам мен Бишкекке чыгып кетишим. Нариман айыл өкмөтүнүн айыл өкмөтү эртеден кечкер жумушта отурат экен адамдарды кабыл алып. Ал качан кетет? Чыңгыз сен качан кетир аласың деген сөз болот бул жерде. Мына азыркы убакытта бирөөдөн акча алган ошол кууп аткан записьтерди угасыңар. Ишим керек. Бар ошол жактан өзүм кандай сүйлөшөм сүйлөшө алам. Чыңгыз ака, мына улуу ака көбүз же жазабыз же чалабыз же кандай кабыл алтасыз билбейм же жок жок же ака ул жакта бир жакшында сүйлөшүп атат го прямой чалсаң прямой эле сүйлөшүп. Чыңгыз деген адам будан 30,000 доллар акча алып алган. Ошо акчаны алып алып 18,000 долларын бере албай ана мына бүгүн отурасың эртең отурасың деп буну суугарып жүргөн. Эми бул ГКМБга арыз жазам деп мына жазабызбы эмне кылабыз деген ошол. Ошентип жүргөн кербези бунун. Сиз эле ким диктофон кылып эмне кылат экен? Жок адамды ошончолук бир эле алгындай кылып ойлойсузбу билбейм. Бүгүн кандай экен? Бүгүн мына улуу эке жанында турат эң акыркы суроо кылып чечкенбиз экен түнү менен. Болсо болду, болбосо возврат экен. Ачыгын эле айтып сүйлөшөйлү экен. Мындай жолу отуруп конкретный чечейли. Адамды адам эч кандай коркута албайт. Мен да өзүмө жараша иш кылам, сиз да өзүңүзгө жараша иш кыласыз анан кийин сүйлөшөбүз экен.
ошонун мага бир конкрет ответин бериң. Мына аякта оноо саат 4-тө кетет дейсиз, аякта бир жакшы нерсе жүрөт экен экен бул. Бүгүн ам кетпейт гарантия. Көрүп турабыз го, кетеби кетпейби. Айлык кватта айтып атат. Мына ответин конкретный айтып, мындай болуп атат, мындай болуп атат. Досум деп айтып коём да, эмне ошол кыйын ба? Тот болгондой эле кыласыз, тот болгондой эле кыласыз экен. Жаңсыз конкретный чечилип айтыңы. Бул мошенник. Нариман айыл өкмөтүндө жер жол иштемиш болуп, жерлердин баарын эме кылып, азыркы убакта жер айтыш бар, ошо менен чогуу жерлерди нелегально сатып жиберген адам Бахадыр деген адам бар ар жерде жер айтыш. Ошо менен чогуу жер саткан мошенник. Нариманга айыл өкмөт болуп турам болом деген Тажибаев Ислам болот. Калдайган калың эл көрө болсун. Аны мен тастыктайм жана далилдейм. Акчаны алган адам айтып атат мына. Эртең болосун, бүгүн сүн болосун деп. Айлык. Ака жакшы күндөрдү, жакшы нерселерди кылайлы, жакшы нерселерди. Эртең төк ишенмиш. Деп бошоп чалам, кане 30-дан 35-ке артыктым. Жаман көрөт мен булганды таласам. Улукка чалдыртып атат, улукка жанымда. Телефонум чокалды, срочно чалып берди. Өзүм айтам өзүм. Эки күндүн ичинде точно отурасың, жакшы деп айтып коёюн. Шулай душаны сикерсе көрбөч, душа жок болуп калат. Сөз өткөнчө эртең чогуу сылга да берем деди. Чалып берсин ал жанында. Мен бая кыргызча сүйлөгөн болсо. Жана футболка менен сын мага келдиң көп. Ошон бүгүн азап эттен жолканда келбесең болбой калдым. Ошондон кийин албасты басып кетип кетти. Ассаламу алейкум. Ислам сен. Спонсор менен сүйлөшүп ишин биштик кишилер азыр Абдан Абекке чейин каасы барышып акимге жолугат. Абектин губернатору кечиге чайга чайга аракет кылсын дагы сөзүнө чайгана. Мынакей. Факт. Факт. Кандай оюн эчеге келип алып оюн кылабыз бүгүн? Мен айтып атасың эми. Сен де булак көздү көрүп жүрөсүң эч нече иштебей. Бул брат жалтырат мен зорго көндүрдүм. Эмне деп айтасың да? Азыр Бишкекте бирөө менен анан губернатор коштун губернатор менен сүйлөштү браттар. Бүгүн азыр Абетке чейин андай мындай деп Абеттен кийин эки чогуу бар келип бошобойт экен. Эртеге саат 11:00 жолуга турган болду. Ушундай болуп калды. Бүгүн дем алыш болуп калды. Чай паяк пен барып болбойт го бүгүн бул жакта досту конокто болот. Сүйлөштүрдүм болалы болбойт экен экен коюм экен бүгүн акчаны кылын. Серьезно айтып отурам экен. Өтө катты келишет экен. Акчаны эле табам мен. Чыңгыз эке. Мына жалилдин шайкалары мени ушунчалык дайыт этип, ушунчалык мен элге жаманатты көргөзөм деп видео тартып тигиндей мындай деди. Мен жалилдин адамдарына бир сом акча карыз эмесмин. Тескерисинче жалилдин адамдары мага окшогон миң адам угарган айыл өкмөт болом деп. А ошо миңдин бирөө мен. Бул аферистер менин үстүмө жала жаап Веш Кыргызстанга WhatsApp'тан тияктан бияктан мени жаманатты көргөзүп атты. Бирок мен эч убакта жаманатты болбойм. Мен ар дайым факты менен далил менен сүйлөгөн адаммын. Ушуну фактыны мен көргөзүп калдайган калың элге көргөзгөнгө Тажибаев Ислам шакал мени мажбур кылды. Ошол үчүн мен калдайган калың элге чыгарып атам. Анткени элдин бүттүк эле WhatsApp'тан өзүнөт Бекзат муну кандай түшүнсө болот, Бекзат муну кандай түшүнсө болот дейт. Анан ачыгын айтып коеюн, туура көрдүм. Мени каралаган кандай болот экен? Мен ар дайым факты менен далил менен жүргөн адаммын. Антиңиз бүгүн чыкпасак болбойт экен. Вообще бүгүндөн калтырбам экен. Бөлүшөбүз. Ошол адамдарга айт, мен жанымда бирөө менен сүйлөшө алайын деп айт, түшүп туруп. Бирөө менен канга кышаптатып келип, бирөө ырак бөлөрүн айтат деп. Түшүп туруп сүйлөшө алайын деп айтты. Булар адам түшүнөт. Булар ким экен? Ассаламу алейкум. Силер баары келип калдыңар. Мына силер айтып атпайбы алар да адам депчи. Бирөөгө мына акчаны бер деп бир аял бунун аркасынан кууп жүрөт. Мындай записьте менде 600 бар. Аны эмет аны угуш үчүн өтө көп убакыт керек. Болуп турат экен, болуп турбу. Мени кошо алганча кетпейсиңерби? Эмне ондой болуп атат? Чыңгыз эке? Түшүнүксүз болуп атат да. Баягы алдаган сөздөрү башталып турду дагы кайта. Эртең да биринчи күн дейсиң, дагы үчүнчү күн, анан бешинчи күн. Мен айтканым го, болбойсуң сен, болду башта урутпагын дагы. Акчаларды берип кой да, тынч отур деп. Ошону кыл, айнан айын. Мынакей, бир аял эмес, толтура аялдан мен арыздарын көргөздүм жана. Акча алып туруп, мен айыл өкмөт болуп келем деп туруп, чартаңбай тебип жүргөн аферист. Тажибаев Ислам деген ит, элдин баары билет, азыркы убакта качып жүрөт. Кече жакында камалып чыккан.
Üstünde 4 kılmış işi var. Beni aldamadın. Bişkek'ten hiç kim hiç kaçan ilk şu kadar geri dönemez. Şimdi evin benim bulgu. Evin benim bulgu. Ben bu cekli sana anlattım, uçakta ayırtıram. Anan da toltura izin ve siyah tatan atlısıyla. Zeynep şol diye sebeplerin bana sana cürüp duruyordu. Şimdi biliyor ki hem özünde öyle son bürünün dağım. Biliyor ki ölüp kalan versin seni cırgap cürüp öldü dedi. Erkan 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 Kimizdeki kayta kayta bizde otam. Cep olu sorağı bol boyutkan. Bunday bolu bir yamınday bol kaldı. Bizim. Koldap durmuşlar, komentar yazıp durmuşlar. Akır kıza biz sadan en düşündürme olup çağım. Seniz ben de tura düşünüyorum. Onun çıbağını Nilsa'yı otçağı verip. Bunda bol boy oladık. Ağzı meni kan çabağın adam kütüp duradı. Cep olu olsa. Oksiyonu kaytarıp getişim yer verdi. Ben bol nemi almayı sayın ketpeyim ki. Uşun için. Bir gün bola turan bu soru dağın imi alın, ertege bol boyu aldım, üçüncü günü anamdan sistem olsa erti. Ben bugün keç bolu ertege baratan, ramda seniz onda Bişkek'ten ben çındap. Sizi korkutup imi alganım çoğu ki. Ben daha peşel cebilerin imi alıp durup, oya uyak bol boşçu cebir canı sırılıp, keç çıksın gerek, cebir yolu tak bolu çıksın gerek. Evet. Uşun için gezinin dolarlaşıp durmak ya. Bugün sözü şirketi gözümüzü uverin, yoksa muz imi alın, anan çoğu cönlerlerim. Bugün kireyle, ayakta kireyde adımdan, tokmukta kireyde adımdan, bol çoğusak ya bunlar da, bugün çekitleri koyup koyamak ya. Koyamak ya bunlar, yette elbe kaldım ya, bunlar olup kaldı. Devil aydın. Urmattu Kırgız elim, Kırgızstanlıktar, tura çüngön elim, barına rahmat, razımın. Jalil Atambayev kavuş yerden kayrıl koyun tura gördüm. Jalil Atambayev, sen meni jakşı ölesin. Sen ekos çolukkan biz. Birok, Мұнауғыл шайкан, мені жөні жоқ қаралаған үшін, мені ақша алды, андай-мындай ақшаны бербей жүреттіп, қалдайған қалың елге визо таратқан үшін, Жәлел Атамбаевтың шайкасы, мұна ке ұшында іштер жасаған үшін, қалдайған қалың елге тура түшін үшін қайрыл қойын тура көрдім. Жәлел, мені көріп отқан болсаң, мені біліп отқан болсаң. Ислам Тажибаев кешір қойыла шалып қалды. İslam Tajibayev kanday şaykaken özün şaykan. Özünün kayının uluk kanday şaykaken özün jakşı ölesin. Mende faktılar kekirtekten. Men oğuzumdu tırmağıla. Dağ aytam. Dağ deyim. Jalil Atambayev boyunca men efir jasayım. Jalil Atambayev boyunca şunday jawırkağan adamlar kelip atat desem. Mağa WhatsApp'tan çalıp, WhatsApp'tan jazıp. Tajibayev İslam. Burada tüşkön sürettördü jönetöm. Tüşkön sürettördü. Minde men sen patıstağı ağılam deydi. Bir som алган акчаны мынагы жерден алдың деп мына камерага тартып алган болсоң, видеого тартып алган болсоң чыгарып кой, пожалуйста. Бербей атканымды мен сага ошо алдым деп жазып берген распискам болсо чыгарып кой, пожалуйста. Мен эркекмин, признавай этим. Албаган нерсени алды деп, жебеген нерсени жеди деп, кылбаган нерсени кылды деп мени жөн жок каралаганыңар үчүн айла жоктон аргастан калдайган калың элге кайрылууга туура келди. Çınında sayasatın tak ortosunda turam. Sayasatın tak ortosunda. Kaldaygan kalın elge açu çındık taytı otam. Mamleketi üstü koldoğunga, mamleketi üstü korgoğunga hareket kıl otam. A birok, meni patıstava kılganga, meni jamanat tıkılganga, köpçülük adamdar ıntızar eken barın bilem. Oşo urmattu elim, urmattu Kırgızstanlıktar. Barın ar tura çüngüle, tura kaul alğa. Jalil'den şaykası, Jalil'den şaytanı, çınığı cüzü dağı açıl elek. Mından da korkunçtu faktlar var. Mından da korkunçtu sözler var. Birok alardı men çıkargan jok mu? Bul, bularga signal olsun. Oşol. Men WhatsApp tarmağına mağa kayırılıp, Bakay Kaşkarbayev, janagal troll var o Bakay. Afiris, Daşkovko barıp özü jürgen. Мен ошондой видеом болсо чыгарып кой. А бирок каралап эле Бекзат Минтти, Бекзат дегенди, Бекзатка монтти, дегенди, Бекзатка машина берип койдум, Бекзатка үй берип койдум. Же акча берип койдум деп айтып койгон адамдардын баарына Бекзат күнөөлүү болуп калбаш керек да. Ал факты менен далилдеш керек. Мунугу жерден мондого, мондого полный бүттүгүн. Анткени экспертиза деген бар. Полный бүттүгүн ошол чыгарат. Бүттүгү калп карандай. Мен күйгөнүм үчүн чыгып атам. Мен чындыкты айтып атам. Барыңар дишиңерге ийгилик. Жел боюнча
Көп иштердин баары алдыда турат. Кудай буйурса, куда кааласа, мени дагы мажбурласа, жалиге бул сигнал мажбурласа десе, менде видеолордун баары жетиштүү, записьтердин баары жетиштүү, бүттүгү бар чыгарам. Жана көп бомбалар бар. Аны өзү магаранда жалил жакшырак билет. Экинчиден МВД министрине кайрылам. Сөз түрдө Улан Ниязбекович Байкем, сөз түрдө мени каралаган Тажибаев Ислам деген наримандык жашоочусуна, жалилдин шайтанына шайкасына сөз түрдө мыйзам чегинде чара көргүлө. Мен арыз жазбайм, бирок чара көргүлө. Жоопкерчиликти алсын, мени каралаган үчүн жооп берсин. Анткени суроо жооптор көйүп, элдин ичинде чүмөстүктөр көйүп кетти. Мен принципимен тайбайм, принципимен турам, акырына чейин. Айтканым айткан, дегеним дегендей болот. Бүгүн бирди сүйлөп, эртең бирди сүйлөп, тигентип кеткен адамдардан эмесмин. Сөзүмө турган адаммын. Баарыңардын ишиңерге ийгилик, мен акмын, ошон үчүн бетимди көргөзүп сүйлөп атам. Дагы бир нерсе айтып коёюн. Жанагыл сүйлөп аткан кезде мени каралаган Тажибаев Ислам бетин монтип жаап, моо кепканы мондай кылып, анан караңгы жерде туруп видео обращение кылып бир. Аудио запись таратып бир. Видео обращение да ошондой. Эй, Бекзат сага каршы болсо, барып жаз. Жазчу жериңе. Бекзат сага каршы болсо, Бекзат сени алдап атса, кепкаңды чечип койло, монтип эле айтыр. Факты менен. Айт. Так айталам. Бирөөгө бир сом берсе, бир сом аласам жок. Кудайга миң мерте шүгүр. Ошон үчүн мен бирөөгө көз каранды болбогонум үчүн ар дайым чындыкты любой жерде сүйлөйм. Кимиң болбосун. Ошол дагы бир нерсени маса белгилеп коёюн. Мага келген канча жабыркаган адамдардан акча сурасам, акча алсам, алар чыкмак ушул убакытка чейин. Мынакей журналист болуп жүргөн адамдар 50 миңден 100 миңден алат экен. Айтмак. Мына моюнту алып атат, моюнту акча сурады деп. Тескерисинче мен кой кыйналып атас, акча берсе албай, кой кыйналып атас, ишиңиз бүтүп кетсин, ишиңиз таман эсен бүтүрүп алыңыз дейм. Мен бирөөнүн эсебинен бензин куюп, бензин куйдуртуп, моюнтип тигинтип жүргөн жокмун. Кудайга шүгүр, Аллах берген ырыскыбыз бар. Кудайга миң мерте шүгүр. Мен акмын, ар дайым факты менен сүйлөйм, сүйлөп келгем жана сүйлөйм, дагы да сүйлөйм. Тажибаев Ислам шакал мени көрүп аткан болсоң, Кудай сени жеткирсин. Мен сени Кудайга тапшырдым. Азыркы убакта телефонуң өчүп качып жүрөсүң. Кече жакында МВД сени кармап, кылмыш иштерин полный бүттүп жана жабыркаган элдердин полный бүттүгүн эме кылып көргөздү. Ит болосуң, ит. Менде турган 600'ден ашык SMS. Бирөөгө 50 000 доллар берип ала албай жүргөнүн полный бүттүк фактылары бар, өзүң билесиң анын баарын. Мага 30 минутта сүйлөгөнсүң видеодо. Бекзат, сенин экөөсүнүн ортосунда бир сом аласы жок, бир сом бересе жок деп. Бул сенин видеоң, менин видеом эмес. Ал монтаж эмес. Сага окшоп мен элдерди какшатып чек алып берем деп, айыл өкмөт болом деп вес наримандан акча жыйып алган эмес. Наримандын адамдары ушуну көргөн болсо, сөз түрдө комментарий жазгыла ушул жерге Тажибаев Ислам боюнча. Жана наримандын айыл өкмөтү Тынчтыкбекти мен аябай жакшы тааныйм. Тынчтыкбекке дагы ушул ссылканы жөнөтүп коем. Тынчтыкбектин да аркасына каралаган канча нерселерди жасады булар. Тынчтыкбек деп да алып түшүп туруп ушул айыл өкмөт болгонго 2 жылдан бери аракет кылып жүрөт. Бирок сен мен айткам Ислам, өмүрүмдө айыл өкмөт болбойсуң дегем. Сен анткени ни граматмисиң, сен дипломуң жок. Азыркы убакытта эми мына 2-нчи курста окуп атасың, болгондо да заучный окуп атасың, аферист. Сенин аркаңда Жалил Атамбаев бар экенин көрүп туруп, билип туруп сага стопту мен койгом. Тескерисинче мен сенен акча алып туруп айыл өкмөт кылып коюп бере албай койгон эмесмин. Мен сенен акча да алган эмесмин. Мен сенен суранган эмесмин. Мага ити да келет, бити да келет, депутаты да келет, карапайым эл да келет, простой адам да келет, көчөдөгү башкасы да келет. Жардам сураган, кыйналган кыргыз келет мындай айтканда. Колуман келишинче жардам берип атам.
Sen oşo okşogон келгендердин адамдардын бирөөсүң. Бирок эң начар, эң пасы, эң шакалы, афириси, мунафык адамы сенсиң. Аны өзүң аябай жакшы билесиң. Сен канча адамды жаманаттык кылгансың? Мына жерден аттарын атап айлы коёюн. 20 адамдын атын атап бергенге күчүм жетет. Бирок ошол барган адамдардын полный бүттүгүн мен тааныйм, билем. Ар кимге баргансың? Барган сайын ар бир адамды жаман деп жүргөнсүң. Сен эле жакшысың. Калган бүттүгү жаман. Мог окшогон нерсени чыгарганың үчүн сөзсүз түрдө жоопкерчиликке тартыласың. Урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, баарыңардын ишиңерге ийгилик. Кудай буйруса, Кудай каласа баары жакшы, жакшы болот. Мен эч убакта буларга терикпейм. Анткени WhatsApp'тан башка жактан бир айдан бери суроолор көбөйүп кеткен, жалилди чыгарып аткандан бери. Көбөйүп кеткен үчүн мен жооп бергенге жетишпей калып, калдаган калың элге ушундай эле эфир кылып туруп, факты менен далилдеп коёюн, туура көрдүм. Бул жер машиникенин, бул афирискенин далилдеп коёюн. Шүгүр, менде далил бар. Ассалому алейкум, ишиңерге ийгилик. Баарыңар жакшы жатып жай турулар. Көрүшкөнчө. Мени колдоп туруңуздар, урматтуу элим. Ак Ордодо да башка жакта жерлер кайрылып атат. Мен азыркы убакта Жалил Атамбаевге окшогон адамдар менен күрөшүп атам. Атын атабай турайын, азыркы убакта мэрияда бир чоң кызматта отурат. Ошонун Бишкекте 2000'ден ашык камок жана магазин, 2 соттук, 3 соттуктерди өмүрү кызматта жүрүп ошондойлорду алып койгон адамдар бар. Ошолор менен күрөшөм жакында. Мэр болуп турган кезинде толтура жерди мыйзамсыз берип жүргөн аферистер менен күрөшөм жакында. Элдин эсебинен байыган шакалдар менен күрөшөм жакында. Ошого баарыңарды колдогонго чакырам. Бакайга окшогон сабатсыз, анан көрөк мен жаныма келбейсиңби? Бекзат, сага жардам берейин деп, сабатсыз кайра мына моо видеону чыгарып, мына Бекзат мындай Бекзат дегендей далилденбеген. Сен деле мына жанагы 15 000 сомдук бир эмен алып кетипсиң. Карышка, токмоктон бир эжеден карышкырдын терисин карызын берип коюпсуң. Аны бирок мага 300 000 сомдук тери деп айтты. Берип кой карыз алсаң, мына чыгып атат. Мына жерде бакай бир жумушун бүтүп берем деп 25 000 сом акча алган, бербей жүрүп качып жүрөт дейт. Ошолорду берип кой. Мен качып жүрсөм, мен бирөөдөн акча алып качып жүрсөм, ушул убакытка чейин жазылмак. Урматтуу кыргыз эл, мен тарыхым бар. Тарыхым бар адаммын. Кудайга шүгүр, барчылыкта чоңойгон адаммын. Буларга окшоп афирис болгон эмесмин. Маңдай терим менен моюн түштеп мозоль болуп мына моюн түштеп тытынып жүргөн адамдардын биримин. Жалил, алдагы шакалыңды тыйбасаң дагы да көп фактылар чыгат. Бүттүк видеолоруңарды чыгарам. Жана өзүңөрдүн бир тууганыңарды талкалап, ар кимге чаптырганыңарды, өлтүртөк өлтүрткөнүңөрдү, өлтүрткөнгө чейин барганыңарды, мыйзамсыз жерлер тартылганыңарды полный бүттүгүн чыгарам. Бул силерге эскертүү болсун. Мына Ансар менен да күрөш дейт. Ансар менен да сөзсүз түрдө күрөшөм. Ансар боюнча да келип атат. Мына Ихсан боюнча да келип атат. Жер машиниктер менен Кыргызстанда бүтүндөй машиниктер менен күрөшүп атам. Кана баягы кухня генерал, кана моо Кашкарбаев жанагы элдик көзөмөлдөп корочка жасап 3000 сом, 1,5 000 сомдон жыйнап чөнтөгүнө салып коюп отурушат. Кана мен бирөөгө ошентип жасадымбы? Мен эч убакта эч кимдин атын саткан эмесмин жана сатпайм. Мен өзүмдүн жеткиликтүү, өзүмдүн Кудай берген, эл берген ушул садыр Нургожоевичтин аркасы менен таанылган авторитетим бар Кыргызстанда. Өзүмдүн аброюм бар адаммын. Мени президенттүү садыр Нургожоевич дагы, Камчыбек Кыдыршаевич дагы тааныйт экенин, билет экенин, алар Бекзаттын кандай адам экенин алар жакшы билишет. Биринчиден. Экинчиден, алар мени колдойт экенин мен аны жашырбайм. Ушул президенттүү садыр Нургожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич колдогон үчүн жер машиниктерди жексең кылып, жер машиниктер менен Жалил Атамбаев кошкон афирис уурлар менен күрөшүп атам. Айтыла турган көп фактылар бар. Көп уурлар бар, урматтуу элим. Болгону силердин колдооңор гана керек. Адашып барып аткан адамды мен сөзсүз түрдө айтам. Туура эмес кылып аткан адамды мен сөзсүз түрдө айтам. Мен акмак эмесмин, мен адаммын. Мага келген адамдардын бирөөнөн бир сом алып чөтөгүмө салып алган эмесмин. Тескерисинче актасын көтөрүп келсе, жок албайм дейм. Таң калат. Сени ким кыршып айтат дейт? Сияга ким берет мындай каражатты дейт? Кудайга шүгүр, мен бизнесмен баламын. Менин бизнесим бар. Кудайга миң мерте шүгүр. Байлар,
Köpçülük baylar menen жолукканда айтып атты. Мен айтып атам. Не жардам керек деп менен сурайт. Айтам. Жетимдер үйү бар берди. Берди мына могул майыптар бар, берди булар бар. Акча бер. Ошо жака баралы жүр. Өзүн апарып көргөзтүр мына могул жерге айына жардам бер. Мына могулдар жардамга муктаж деп мен ошентип айтам. Кимиңер кылып атасыңар ошону? Кайсы кыйыныңар кылып атасыңар? Ар кимдин жан башына кирип алып, кызмат алып, акча алып, жашооңду жакшыртып алып эле жатасыңар. Элге күйгөн эч ким жок. Жарандардын арасында колунда бийлиги жок, мансабы жок, должносту жок. А бирок Кудайга миң мерте шүгүр. Мен кылган жакшылык элим көрүп турат, элим билип турат. Мен элиме, Кудайыма миң мерте шүгүр. Бир топ жакшылык кылдым. Башка улутта адам мына бир адамды коюп кетип бир күн камалган эмес. Ошону 7 жылга мыйзам чегинде жоопкерчиликке тарттырып 2 миллион сом акча ушерден төлөтүп бердим. Жети нарушение болгон ошол жерде. Арак ичип алган, пешеходтон койгон, коюп туруп качып кеткен 160 менен келаткан мына ушундай жети эме бар, нарушение бар. Ошолордун полный бүтүнөн факты менен далилдеп туруп полный бүтүн эме кылгам. Мен видео чыгарганда көп адамдар айтат, өчүрүп койчу, сүйлөшөлү минтел деп. Мен принципим бар. Эч бир видео аркага кетпейт. Жана кеткен да эмес. Шакалдар, уурулар, кырсалар, силер мен менен күрөшө албайсыңар, анткени силер мыйзамсыз көчтөр жасагансыңар. Анткени мыйзамсыз байыгансыңар. Элдин эсебинен байыган акмаксыңар силер. Баргардын ишиңерге ийилип, урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, мен Бакай менен кас эмесмин. Мен саясаттан кеткен жокмун. Бакай кече Акылбек Жапаровду колдоду. Мен аны колдодум. Ал менин күнөөм эмес, анын күнөөсү. Мен бир гана Садыр Нургожоевичти, Камчы Кыдыршевичти гана колдойм. Калганын мен колдобойм. Ачык эле айтайын. Бул мен өзүм чындыгым, ал мен өзүм көз карашым. Жакшы министрлер бар. Улан Ниязбеков ошогон. Башка дагы жакшы депутаттар бар. Эл үчүн иштеп аткан. Мен аларды көз карашым аларга түз. Жакын арада көп фактыларды, көп бомбаларды жарам. Куанчбек Жумалиевке окшогон тиякта мамлекеттин жерлерин басып алган адамдар да бар. Аларга да жетебиз. Кудай буйруса, Кудай каласа баарын акырындан картаны ачам. Жана кухня генерал болуп баарын ачам, баарын кылам, ончундук деп туруп бир гана Куанчбек Жумалиевти айтып туруп мына бомба ушулчу деп пикетти көргөзүп койдук, 9'un жок кылып койду. Болду. Коркутту дагы моуналда кетип калышты. Ачык эле сөз. Ошол урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, баарыңардын ишиңерге ийгилик. Ассалому алейкум, жакшы жатып жай туруңуздар. Көрүшкөнчө. Ушул эфирди кайдыгер карабай баарыңар бөлүшкүлө. Нариман айыл өкмөтүнө айыл өкмөт болом деген машиниттин чыныгы жүзүн кыргыз эли көрсүн. Анын аркасында Жалил Атамбаев турганын баары көрсүн. Мен бул бомбанын кичинекейин гана чыгардым. 1%. 99% чыга турган болсо, бул шакалдар жок болот. Жакында чыгарам.